Бүгүн троллейбустун туулган күнү. Шаарыбыздагы адамдарды өз дарегине жеткизип жүргөн троллейбустардын бүгүн тазалыгына салым кошобуз. Жаштардан суранарыбыз, троллейбустагы деги эле айлана чөйрөбүздүн, жаратылышыбыздын тазалыгын сактап, таштандыларды таштандыга таштайлы. Ар адамдын айыл булагы алса экен деп элдин мурасын ара тене тилеп турабы айылымда. Нандарды мынтип таштабайбыз. Бул сагыз. Буну чайнагандан кийин троллейге эмес, таштандыга ташташ керек. Койгон сымал сезилет, таанымал талуу сезим келет бир убак, түйүнчөгүм даяр замат таң эртеси. Канча жыл болду, эже, айдаган? Эң главныйсы, мындай кыйын эмеспи? Иштегениме 20 жыл болду. Кыйынчылык болот. Мусор таштабай, тазалыкты кармап, жанагындай нас пастарыны түкүрбөй, носки паскилерин таштабай, ошо тазалыкты кармап кылса, семечка чакпай, мусорлорун өзү менен алып түшүп кетсе. Айыл жытынан акыл сергисе, аталарга кулак эргисе, түндүгүнөн түнү жылдыз санаган болду беле сенде бир эсе? Шибер баскан жылаң айлак тикенектен секирип, атка минип, аттан кулап, эр жигиттер жетилип, алтын шакек упай чертип, ак терегиң көк терек.